Амансыздар бұл Супер ТВ телеканалының, Супер ТВ Ютуб каналының жалпы көрүүчүлөрү эфирде Дил Маек, аты жөнүм Айжан Нурманбетова. Мындан бир жыл мурун ырчы Буруларунова үйлөлүк зомбулукка кабылганын айтып чыгып, Супер ТВ телеканалы соттук отурумдан дагы видео материал чагылдырган эле. Өздүк унамдан мен ичиме тээп, ошо аракет кылган мен бул фактыларды азыр айтайын деген эмнем жок болчу, бирок мен айтканга муктажмын. Ошо 3 айлык боюмда кезинде мен ичиме тээп, бул бала төрөлбөйт деп менин жашоомо ошо коркунуч келтирип турат. Ошондуктан мен кайрылууга муктажмын. Просто Бурул чыгармачыл адамдар, Бурул кандай сөз айтса дагы азыр коомчулук ошого ишенет да. Себеп мен эч кандай ырчы эмесмин же тел алып баруучу эмесмин. Ал кезде Бурул айым кош бойлуу болчу, стресс абалында болгондуктан биз интервью алган эмеспиз. Азыр мынтип көз жарып, эне макамына ээ болуп биздин жаныбызга келип отурат. Бурул айым, кош келипсиз. Бешик бооңуз бек болсун дейбиз. Мынакей сиз көз жаргандан берки алгачкы маегибиз. Эне макамына ээ болдуңуз? Эне болуу кандай экен? Кандай сезимдер болот экен? Чоң рахмат. Абдан кандай десем баягы сөз менен жеткиргес абдан сонун сезимдер экен. Буга чейин кантип жашап жүргөнүмдү ойлоп калам да. Себеп дегенде азыр жашоом такырып баягы бөлөк нукка бурулуп кетти да. Анан сөз менен айта алгыс сезимдер баягы кичинекей наристеге бир гана эне керек экен да. Эне, эненин сүтү, эненин мээрими, камкордугу баары жакшы. Аз эле убакыт болду, баягы бир аз эки жакка чыгып токоем элдерди көрүп. Ага чейин үйдө болдуңуз? Ооба, үйдө болдум. Ооба, анан ошентип чыкканда үйдөн чыгып барганда эле кызымды көрүп баягы таштагым келбей абдан биринчи жолу чыкканда абдан жаман болдум да, ыйлагым келип. Анан бул эми ар бир энеде эле бар болуш керек. Анан бирок жумуш дагы керек да, баягы выступление чакыруулар болуп калат. Анан иштеш керек азыркы учурда, баягы баланы багыш керек дегендей. Бурул айым, мына ошол бир жыл мурун Супер ТВ телеканалы ушул соттук отурумга барып видео материал чагылдырган экен да, азыр күбө болбодукпу? Үй бүлөлүк зомбулукка кабылганыңызды айтып чыккансыз, жолдошуңуздун зөөкүр экенин айтып чыккансыз э. Андан кийин соттун чечими кандай болду? Ким тарапка? Жыйынтыгы кандай болду? Мага дагы ушул интервью берүү чындыгында оор болду да, азыр да оор болуп турат. Себеп дегенде мен бул жакта жакшы бир сонун баягы бактылуу үй бүлө же карьеримде мондай сонун жаңылыктар болуп атат деп ал жөнүндө айта албай, тескерисинче жашоомдо болгон оор маселелер боюнча айтып жатам да. Блин, мне так трудно сейчас. Просто знаешь, мне обидно, что мен бияқта чыгармачылык жөнүндө бербей, а какой то блин вообще семейный разборка жөнүндө берип атам да. Я так хотел ушундай чыгармачылык жөнүндө мондай жетиштүү деп. Ал күндөрдө келет дей Бурул же, все, успокойтесь. Видишь, ушундай эмем да. Салфетка. Ушундай эмем, жүрөгүм ооруйт да, аябайчы мен жашоомго ушундай болуп калган да. Мен стараюсь үйдөн мынтип ыйлаганга ошончо, наверное, эмоция выходят, потому что мен көрбөсүн дейм да, мен алар көрбөсүн, потому что алар көрсө эле сразу эмне болду деп сразу переживать эте баштайт да. Ошол убакта баягы кош бойлуу болгондуктан мага абдан көп стресс, кыйынчылык менен өттү. Сансыз ый, күн түн менен өткөн күндөр да. Анан биз жашап жаткан өлкөдө ушундай адилеттүүлүк жоктугун, сот системасынын туура эмес иш алып баргандыгы абдан өкүндүрдү да. Себеп дегенде мен аны өз көзүм менен көрдүм. Закондо баягы ушундай үй бүлөлүк зомбулук боюнча бир жаза каралбаптыр да. Эң көп бул жазасы бул жөн гана штраф экен. Айыппул төлөп калат. Айыппул төлөнөт экен. Эң бул чоңу бул 60 000 сом экен. Анан ошол айыппулду өкмөткө төлөйт экен. Бул жакта жабырлануучу ыйлагансыздан боюнча калып калат экен да. Калып калат экен. Анан
сот залында мисалы мага прокурордун айткан сөзү дагы абдан катуу тийди да. Бул эч кандай баягы соттолбойт, биз эч кандай камай албайбыз. Баягы мындай сөзү мага аябай катуу тийди да. Пока бул сени өлтүрмөйүнчө кылмыш иши ачылбайт. Сен муну эле бул сени деген. Бул биздин ошо сотто иштеген прокурордун сөзү. Анан мен ойлойм да ушул. Сиз анда кош бойлуу болчусуз, алсыз болчусуз, аябай катуу тийсе керек э чындыгында андай сөздү угуу. Мага абдан катуу тийди. Ушундай сотто иштеген адамдар аябай мерескен да. Бул адам дагы ошол мен ошо экс жолдошум деп айткандан жада калса иренжийм да аябайчы. Ошол адам ушундай баягы мед экспертизанын жыйынтыгы боюнча действительно баягы денеме залака тийгизген көптөгөн башымда сотрясение көзүмдөн денемде болгон ошолордун жыйынтыгы боюнча күнөөлүү деп табылып 60,000 сом ага айып пул чегерилген да. Ошондой эле болду. Бул адам дагы отурбаганын билип туруп үйгө келет, бизге үйгө келип ата энеме мага кол көтөрүп баарыбызга ушундай жаман нерсени көрсөтүп туруп биз 102 чалабыз, милиция кызматкерлери келет, алып кетет, 2 сааттан кийин бошотуп коет экен да, кайра үйгө келип туруп силердин колуңардан эмне келди деп ушундай шылдыңдаган таристе ушундай нерселерди көп жолуккылды да. Азыр жогоруда кадрдан сырткары сиз да мага видео материалды көрсөтпөдүңүзбү? Ал видео материалды жарыялабаганыңыздын себеби ушул ата энеңиздин көңүлү оорубасын дейт окшойсузбу? Албетте, ар бир ата эне өзүнүн баягы баласынын кызынын бактылуу болосун каалайт да. Анан ата энеге ушундай нерсени көрүү абдан оор да. Анан ыйлабаңызчы. Азыр келиңиз, салфетка берейинби? Азыр, азыр. Мен ата энеме да аябай оор болду да. Анан мен ойлойм ошо мен ата энемдин ишеничин актай албай калдым депчи. Ал күндөрдүн баардыгы тең артта калды буюрса. Анан ошол мен бул жактан менин баягы тагдырдан жаңылдым, түз жолго салган ошо ата энем, бирок мен ошол жактан чалынып калдым да. Анан ошол бул нерседен мен ошол ал нерседен татыктуу баягы сыноодон өтүп жатам, өттүм деп ойлойм, бирок ошол мен баягы ичимдеги ошо арманым ошо ата энемди кичине капалантып койдум да. Ыйлабаңыз болду, жакшы жакшы күндөрдүн баардыгы тең алдыда буюрса. Бурулай мисалы пикир келишпестик, ошол сизге зомбулук көрсөткөнү, кол көтөргөнү эмнеден улам ал? Кызганычпы же эмне? Бирден бири бул биз деген ар бир кыз ар бир айым баягы турмушка чыкканда бактылуу болоюн деп чыгат да. Анан баягы турмушка чыккандан кийин баары турмушка чыккандан кийин концерттин баары башталды да. Баягы мисалы адамдын өзүнүн түзүлүшү болот да, а бул адамдын 2 түзүлүшү бар экен да. Турмушка чыкканда монтип эле өзүнүн маскасын чечти да. Маскасын чечкенден кийин бул такыр бөлөк адам экен. Эң бирден бери экөөбүздүн баягы пикир келишпестик нерсе бул кызганыч эмес, бул менин карьерам эмес, бул адамдын аферистик жагы экен. А мен мисалы анын кожойке катары, аялы катары мен сурайм да, бул эмнеге мындай болуп атат, эмнеге карызсың деп. Анын сөзү боюнча баары жаман, баары күнөөлүү, бул адам эле аппак болчу да. Анан ошол нерсени мен айтканда ал көтөрө албай, тескерисинче мага кол көтөрүп баштады да. Сен эмнеге мага андай суроо бересиң, мен сага карыз эмесмин деп, значит карыз эмесмин деп. Бул адам өзүнүн праватасы бар экен да. Сиздин курбу кыздарыңызбы же кимдин үнү экени Альфонс деп айтып атат да, эмне себептен? Себеп дегенде же сизди дагы өзүнүн кызыкчылыгы үчүн колдонойюн дегенби же эмнеге? Бул жагдайында мен дагы билген эмесмин. Мен муну
баягы бул чуулгандай видео чыгып кетпедиби? Ошондо мага көптөгөн адамдар жазды да. Эже, капа болбоңуз, сиз билишиңиз керек, кош бойлуусуз, бирок сиз муну билип коюшуңуз керек. Бул адам мындай-мындай өзүнүн улуу айымдар менен мамиле түзүп, жеке кызыкчылык үчүн жүрчү, биздин үйгө келип кеткен, көлгөй салып, биздин коттеджди алып, же болбосо ошо биз жашаган райондо ошо жактагы дүкөнү бар айымдардын пайдаланып, ошол жактан продуктын алып, короче, ушундай нерсеси көп да. Анан мен кош бойлуу кезимде бул нерсе мага абдан катты тийди да. Оор болду. Сиз мисалы турмушка чыкканыңызда биз атайын кабар даярдаган элек да. Анда болсо ошол 2 жыл артыңыздан чуркаганын айткан болчусуз да. Ошол 2 жыл аралыгында андай адам экенин такыр байкаган эмес экенсизби? Башка адам болчу экен. Ошол эле бизге жубайлар шоу берүүсүнө келгенсиз, үйлөнгөндөн кийин, бир нече күндөн кийин э, анда сүйүшкөн көздөрдү көргөнбүз да. Мен номеримди бир ырчылардан алыптыр, анан чалып жүрдү да. Мен көргөн эмесмин анан деген. Көпкө чейин чалып жүрдү. 2 жыл артыман чурканы дегени бул 1.5 жыл мага чалып жүрдү да телефондончо. Эң бул эмнеси менен мени өзүнө баягы арбап алды. Сүйлөшүп отуруп, баягы таанышып сүйлөшүп отуруп калгандан кийин бир канча убакыттан кийин мага мынтип айтып калды да. Менин ата энем жок, менин эч кимим жок, мен ушундай баягы сага жолукканыма мен абдан сүйүнөм, мен эч ким жок, мындай мен абдан мээримге муктажмын деп ушундай ата энем жок дегенден кийин эле эмнегедир мен маягымда жүрөгүмдөгү баягы абдан боорум ооруп мындай көңүл ошо камкордукка муктаж экен дедиңиз да биринчи жолу ошондо мен ошол күн эсимен чыкпайт да биринчи жолу ошондо мынтип көңүл буруп карагам да анан мен абдан боорум ооруп оказывается мындай бала турбайбы мейли мен мындай баягы жакшы мамиле кылып коеюнчу мен эмнеге мынтип атам деп ошол нерседен баары башталып кеткен да анан мен ошол нерсеси менен мени алдап алыптыр да эч кандай андай эмес эле бир тууган апасы бар бир туугандары бар жакшы жакшынакай бир туугандары бар анан андан кийин мен уктум көп адамдарды ошол мен ата энем эч кимим жок мен байкош мен жалгызмын деп алдап туруп өзүнүн ишин бүтүрөт экен да албетте баягы таанышып билесиң анан апасы бар экенин билдим үйлөнгөндөн кийин анан ошого да абдан таарындым да айттым сен эмне үчүн сен айтпадың беле менин апам жок апасы өзүнчө турат экен да сен айтпадың беле апам жок деп эмнеге алдайсың десем ошондо да жини келип жинин баарын менден чыгарган да а мен ойлойм бул эң жаман адамдын бул жеткен акмакчылык тирүү турган апасын жок деп туруп өзүн жетим катары көргөзгөн адам бул адам эмес деп ойлойм да ошо кайненеңиз кайын журтуңуз кандай карады ошол окуяны кандай карап кандай баамдады анан баягы байкелери абдан жакшы адамдар да мен барганда эле абдан жакшы кабыл алышты кайын журтуңуз ар бири жакшы адамдар татыктуу өздөрүн кабыл алып тосуп алышты мен ошол жашап жүргөн убакта алардан бир дагы жаман нерсе көргөн жокмун да мени өз кызымдай кабыл алышты анан 2 жолу түшкөн күндө дагы мен алар менен жаман жакшы айтышпай жакшы мамиледе калдым да буга чейин ошо супер тв телеканалына ошо сиздин экс жолдошуңуз Эрнис мырза дагы келип интервью берген эле да кыздуу болгондон кийин кызымды көрө алган жокмун мурунку келинчегим көрсөтпөй атат деп айткан эле мен өзүмдүн оозунан же болбосо жакын туугандарымдын оозунан уккан жокмун кыздуу болгонун тууралуу өзүмдүн досторум эле мага салып сүйүнчүлөштү ушундай кыз болупсуң деп анан кызымды көрүүгө мүмкүн болгон жок жок баягы экөөбүз 2 ажырым жолго түшкөндөн кийин бул мен өзүм кош бойлуу экенимди билдим да анан муну кандай деп айтабыз тагдырдын тамашасыбы же буйругубу аллахымдын буйругубу мен кош бойлуу болгонумду билгенден кийин анан кайра барып жашайын деген ой келген жок мага акыркы ошо чеги болду мен отурган жеримен мен мондай бел жагыма ич жагыма тепти да
Эгер де сен мен менен жашабасаң, сен төрөбөйсүң. Мен ушунтуру эле темдеп туруп, мен руль жакта отургам. Тепкенде мен эшикке ачылып кетип кулап түштүм. Сырттан келип туруп, дагы бир жолу ичиме тепти. Анан басып кетип калды. То есть бул адам мен төрөгөнгө чейин 9 ай бою, 8 ай бою төрөтпөнгө бүт баягы аракет кылды да. Ошо кош бойлуу кезиңизде аябай стресс акыбалында жүрдүңүз, стресс болдуңуз, депрессияда болдуңуз. Көтөрүү оор болсо керек, андан кийин балаңызга эч бир таасири тийген жокпу? Албетте, кош бойлуу кезимде больницадан башым чыккан жок да. Больница, сот залы, медэкспертиза, ошо нерсени уже айланып калдым да. Анан бул баары стресстин баары көтөрүү абдан кыйын. Анан кош бойлуу кезде дагы абдан баягы коркок болуп калат экенсиң да. Коркок болуп баарынан мындай коркуп качып ушинтипчи анан деген. Бирок ошентсе да мен өзүмдү кармаганга аракет кылдым. Ошо аял затты күчтүү келет экенбиз да. Себеби мен оюмда бир гана баламды мен аман эсен ай күнүнө жеткирип төрөп алсам экен деп. Анан кудайга шүгүр, жакшы, бүт баары жакшы, абдан жоош. Кызыңызды көргөндө эле баарын унутуп койсоңуз керек азыр э. Кичинекей болсо дагы 4.5 ай болду. Кичинекей болсо дагы абдан мындай мага сезилерин баарын түшүнгөндөй да. Мен акыбалымды бүт мындай карап билип тургандай сезилет. Анан баары жакшы эле, мындай ден соолугу жакшы, бир аз коркоктук жагы бар да. Баягы мен ичимде кош бойлуу кезимде аябай коркок болуп калгам да. Ошо мындай бир аз зуук чыгып кетсе эле аябай коркок да, коркуп турат. А так баары жакшы, кудайга шүгүр. Экөөңүз бир эки ажырым жолго түшкөндөн кийин жолдошуңуз ырдап чыкты да. Бирчи катары таанып калдык э. Кандай кабыл алдыңыз негизи эле жолдошуңуздун ырдап чыкканын? Эмне үчүн ошол убакта чыкпайт? Ал убакта анткени антип чыгарганга мүмкүнчүлүк жок болчу. Мени бул пайдаланып колдонду бүт анан деген чыкты. Мен үчүн абдан күтүүсүз болду. Чындаганда ырдаганын көрүп алып мен абдан бир четинен күтүүсүз болду, бир четинен күлкүм келди. Себеп дегенде мен бул нерсе абдан олуттуу карайм. Эч кандай таланты, үнү, образованиясы жок болсо дагы ырдап жатат. Эмне дейм, ырдай берсин мен ага деген. Ырдап жатат деп баягы бут тосуп же ырдап алыптыр, ырдабай эле койсо болмок дебейм. Бул ар бир адамдын өзүнүн койгон максаты да. Эң негизгиси бул өзүнүн максатына жетти да, любыми путями жетти да. Адамдын башынан секирип өттүбү, тагдырын бузду, бул өзүнүн максатына жетти. Эми ошонун үзүрүн көрсүн. Мен жөн гана ийгилик каалайм. Бурлайым, сизге ыраазычылык, атайын убактыңызды бөлүп келип бергениңизге. Бул маекти менимче сиздин көрөрмандарыңыз, биздин Супер ТВ телеканалынын жалпы көрүүчүлөр ушунчалык күтсө керек. Жакшы күндөрдүн баардыгы тең алдыда дейбиз. Буюрса балким жакынкы күндөрү жакшы жаңылыгыңыз менен келесиз бизге. Мындай позитивдүү нотада маек курабыз. Бүгүн деле жалаң гана негатив болду деп айта албайм. Себеп дегенде кызыңыз жөнүндө сүйлөгөнүңүздү мен көрүп алып ушунчалык өзүм дагы эзилип кеттим. Бар болуңуз менен сизге маек соңунда эркин микрофон. Чоң рахмат сиздерге дагы. Урматтуу кыргыз элим, соңку учурларда ушундай баягы окуялар болуп кетти. Бирок ушуну менен токтолуп калбастан бул бул учурдун баягы эшигин жабып жаркын келечекке умтулуп алдыда жакшы гана нерселер бизди күтүп турсун. Буюрса алдыңкы күндөрдө сиздерди баягы үй бүлөлүк маселе эмес менен эмес, өзүмдүн чыгармачылыкта болгон ийгиликтер менен, жакшы ырлар менен бөлүшүүгө аракет кылам. Учурдан пайдаланып көптөгөн айымдарга өзүмдүн ыраазычылыгымды билдиргим келип кетет. Баягы бизде чындыгында женская солидарность деген бар экен да. Көптөгөн айымдар мага колдоо беретин колдоо көрсөтүштү көрсөтүшкөн. Сиздерге чоң ыраазычылык, үй бүлөңүздөрдө тынчтык, ынтымак, рызкы анан бакыт гана болсун.
Сізге дағы бір рет разычылық, жаңа шығармаларды күтеміз, қызыңызға кейін келечек. Мына ұшындай Супер ТВ телеканалының жалпы көрушілері, егер сіз мына ұшыл маектің ортасында жолбыс ақыр ченінде қошылып қалған болсаңыз, анда мына ұшыл әлі видео материал біздің Супер ТВ YouTube каналына жүктеледі. Ал жақтан дағы көрсеңіз болады, анан көріп қана тем болбостан, албетте қоңғыруыны қағып қойып, жақты белгісін басып қойып, анан өзіңіздің Бұрыл Аронаваға болған қаулы тілектеріңіздерді дағы комментарий бөліміне қалдырсаңыздар болады. Аты жөнім Айжан Нұрманбетова, жалаң ана жақшы күндерді көрісулі. Бар болыңыздар.